Портер болуп атабы, акелер? Ассаламу алейкум, амансыздарбы, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү? Кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу мусулман бир туугандар! Бүгүн күнгө карай жекшемби, жаз айынын 3-күнү, 3-мартта турабыз. Мына ушундай аба ырайы, кар аябагандай жаап жаткан учур, аба ырайы өзүңүздөргө белгилүү. Ардактуу көрүүчүлөр, мен сиздерге Ош Чапалак унаа базарындагы жүк ташуучу унаанын түрүнө кирген Портер бирлердин баасын бүгүн айтып берейин деп турам. Андыктан биздин чыгарылышыбызга назар салыңыздар. Алгачкы эле жалгыз дөңгөлөктүү тарткычы менен арткы дөңгөлөгү дал ушул Портер бирди жарнама кылуудан баштайлы. 2007 жылкы дейт. Могул жерде ачып коелу. Бул деле турат, э? 2007, 2 5. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат, байланышасыздар. Азыр мен баасын сурап берем. Ички салонун бир көрүп коелу. Ачык да, ага. Ички салонуна. Салону таза экен. Спальня жок. 58 000 чакырым жүргөн экен. Жанагы чыгарылышыбыздагы номерлер көрүнбөй калса, бул жактан көрөсүздөр. Ардактуу көрүүчүлөр, бул Портер башка Портерлерден айырмасы арткы жүк жүктөөчү жайында мына ушундай атайын будка, өзгөчө кухня десек болот. Бул кухняны эмнеге иштетесиздер? Атайын бир пирожки же болбосо атайын бир тез татым жасалчу жер дагы жасасаңыздар болот. Ичинде печкалары бар экен, мына ушундай. Мына жерде, бул жакта холодильник, жашалган нерсенин даамы бузулбаш үчүн же болбосо туруктуулугу бузулуп кетпеш үчүн бул жака сактап койсоңуздар болот. Светтер орнотулган, текчелери жана ошондой эле бул жакта атайын буюм тайым койчу жерлери дагы бар. Анан 250 вольт чыгарып берет экен. Көрдүңүздөр, э? Окумуштуудай сонун. Бул жакта кол жууп жасагандан кийин бул жака кийим илсеңиздер болот мына. Баасын канча дедиңиз, ага? 750 000 дейт. Көрдүңүздөрбү? Сырткы көрүнүшүн. Аккуратный тыккан. Ардактуу көрүүчүлөр, азыр шаардын ичине же болбосо башка жерге тез татым кылып, атайын токочторду, куруттарды алып барып сатып, андан кийин үйүңүзгө кайтып кетип калсаңыз болот айдап. Сиздерге сунуштайм дал ушул Портер 1 жүк ташуучу унаасы менен биргеликте артындагы тез татым жасалчу кичинекей будканы сунуштайм. 750 000 экен. Кеми бар деп, ага? Кеми бар экен. Сүйлөшөсүздөр, э? Ийгилик, биз кийинки Портерлерге өтөлү. Ага, өтүп кетели. Мына Портерди көрөлүчү. 99 жылы. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Канча экен Портер? 600 кем бар. 600 кем бар. Ассаламу алейкум, ооба. Канча көрөсүз, аба? А? Сиз канча деп бересиз? Мен Портер көрүп жүргөн адам. Ай, баалашып атасыздарбы? Канча бердиңиз? Канча бердиңиз? 500 деп атам. 500 деп атасызбы? Сиздики келдиби? Болбой атабы? А? Канча коюш керек 500 үстүнө? Аз кошуп беребиз. 500 үстүнө аз маз кошсоңуздар берет экен агабыз. Көрдүңүздөрбү, ардактуу көрүүчүлөр? Кош дөңгөлөктүү экен. Мондай бир борттон, бийик борттон. Ички салонун көргөзүп коелу мына. Тез Жарыя каналы, ага. 500 000 үстүнө кошот экенсиздер. Номерин жакшылап көрүп алыңыздар, э? Кийинки Портерлерди да көрөлү. Монтип жамгыр жаап, кар жаап, көрүнбөй калган учур, 99-жылкы экен. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Мына, көрдүңүздөрбү? Кош дөңгөлөктүү. Ички салонун көргөзүп коелу. Ассаламу алейкум. Аба, жакшысызбы? Канча экен портер? Портер 199. Жок, баасы? Баасы 750 деп турат. 750 деп турасыз. Канчага берип бересиз? Келишим баасы. Канчага сурашты? Бул акында болсо кетти сурагандар, азыр мага келген эсепте бизге. Келген эсеп канча сурады? Ошо акыркы сураганын айтыңчы. Эсимде жок. Эсиңизде жокпу? Спальный бар экен, мына ички салондорун бир сыйра көрсөңүздөр болот. 750 деп турасыз ушунда. Кеми бар? 750 миң дейт. Аз-маз түшүп берем дейт. Көрүңүздөрчү. Бул жактан бир катар дагы портерлерди карайын. Бул жактан дагы уланталы. Мына портерди да көрөлү. 2002. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Бир аз кар жааганга байланыштуу көрүнбөй калыптыр. 2.5 дейт. Канча деп аттыр? 700 миң. Көрөлүчү. Кош дөңгөлөктүк эле. Чинте жок экен. Түшү жай. Түшпөй эле кой, түшпөй эле кой, түшпөй эле кой. Ошондон көрүп алалы. Канча миң чакырым жүргөн? Спальный бар экен. Лобойлорунда мындай трещиналар бар. 307 миң дейт го. 370 миң чакырым жүргөн экен. Канча баасы боло турган ага? 700дөнбү? Мотор жакшы элеби? Мотор коробка жакшы дейт. 700 миңден түшүп берем дейт. Ал бул жактан дагы бир портерди көрөлү. Мына 650 миң дейт. Көрдүңүздөрбү? Кар жаап, кыйла эле адамдын шашысын алып аткан учур. Туугандар, кош дөңгөлөктү бийик борттан экен мындай. Салам алейкум ага. Амансызбы? Кайсы жерден алып келдиңиз портерди? Баткенденби? Чапан өзгөчө го. Лобойлор таза. Спальный бар экен. Номерин кайталап койбойсузбу ага бир сыйра? 0717 05 18. Жогорудагы номерге байланышасыздар, э? 650ден канча коюп бересиз? 600бү? Болобу? Тоголок 600гө. Мынакей 600гө берем дейт. Азыркы учурда портер жүрүп турган учур. Урматтуу көрөрмандар, агабыз Баткен областынан келген. Байланышып, чалып алып аласыздар деген ойдомун. Ийгилик базарыңыздар берсин. Кийинки портерлерге дагы өтөлү. Салам алейкум. Баасы канча экен мунун? 850. 850 миң дейт. Ардактуу көрүүчүлөр. Канча кылып бересиз ага болсо? Краска болгон буга? Краска болуп. Лобой таза экен, спальный бар экен. Мотор кандай экен ага? Көрө атасыздарбы? Мен кийинки портерлерге өтөйүн. Машина унаа базар аябаган ачыла. Сиздерденби? Канча экен баасы ага? 780 миң дейт. 2003 экен. 780 миң дейт. Краска жасалган буга? Жасалган да. Ошо. Кош дөңгөлөктү. Спальный бар экен. Мына абалын көрсөңүздөр болот. Тез серия каналы. Портерлер мына ушундай баа болуп аткан учур, ардактуу көрүүчүлөр. Мен болсо кымбат портерлер тарттым. Азыр чөнтөккө ылайыктуу дагы портерлерди көрөлү бирем. Дыйканчылык болгон портерлерге өтөм азыр. Кичине туруп туруңуздар. 2001 жылкы Телефон номерлерин жазып коюптур бул жакта. Ассалому алейкум. Өзгөчө болуп айнекти түшүрдүңүз деди ага. Кең. Ассалому алейкум. Амансызбы? Портер канча болуп атат, ага? Портер канча болуп атат? 670 деп атам. 670 сиздикиби портер? Канча убакыттан бери билесиз? Алып сатам. А, алып сатасыз. Э, бирок мынуну Москвичтегидей эле кылып таштаптыр го, а? Бунун эгеси алигиндей ушундай тыйындар чогулткан кумир тутат окшойт. Ар тил бар го: корейский, кыргызстандыкы, Казакстан. Антип тыйындарды Не дейт? Копейка Россия бар экен. Рублей дейт. Дирам. Тенге. Дирам каердики? 15 республиканыкын бириктирип алган окшойт деги. Кош дөңгөлөктүү, ардактуу көрүүчүлөр, краска чачылган эмес, өзүнүкү, родной. Ал эми ички салонуна кадам таштасак, электро көтөргүчтөрү менен, лобовойунда трещиналар бар, ал эми Мотору. Потологун көрүп турасыздар. Бул жакта спальный бар. Эми боло турган баасын айтып коеюн, эми жакын кылып. Так точно айтып коеюн. 640-тарга берем. 640-ка бересиз. 640 миңге агам берет экен. Тез жарыя каналынан келдик десеңиздер, сиздерге ошол баага берет. Мейлиңиз, ага, ийгилик, базарыңыз берсин. Дагы көрөлү. Бүгүн адам аз да, бирок портер дагы суукка байланыштуу. 600 000 дейт. 600 000 экен. Мына номерди көрүп алыңыздар. 2001 жылкы. Тартып коюп жакшы кылды. Көрдүңүздөрбү? Кош дөңгөлөктүү, ал эми бул атайын мына ушундай бортовой жасалган. Сыртка каратылып калган десек болот могусун. А? Ассалому алейкум, ага. Кандайсыз, жакшысызбы? Амансызбы? Спальный жок. Лобовой таза экен. Мотору кандай кан? Сыныкпы? 600дөн канча коюп бересиз? Колго тийиши 550. 550 миңби? Колго тийиши 550 миң экен. Мотору жакшы дейт. Байланышыңыздар, чалып алыңыздар. Ийгилик, базарыңыз берсин. Аллах таала баарыбыздан ыраазы болсун, э? Кайрадан бул портретти да көрүп кетели. 2002 жылкы. Ассалому алейкум, ага. Амансызбы? Портер канча болду? Ассалому алейкум. 700 деп атасыздар. Канча чакырым жүрүп койду? Пробег. 168 миң дейт го. Ошондой эле бул. Гаражное хранение, да? Канчага сурашты, канчага кылып бересиз болушу? Мындай жакындатып айтсаң. Сүйлөшөбүз, 700дөн коюп берем. 600дөн коюп берем дегенде. Кой энең деңиз. Байлайсыз го. Мейли, ийгилик, базарыңыз берсин, ага. 700дөн коюп берет экен, ардактуу көрүүчүлөр. Дал ушул портер. А бул портерди да көрүңүздөр. Күзгүсү эмне кыймылдап калган? Катырып коюш керек экен, э? 2000 жылкы дейт. Мына телефон номерлерин жазып коюп тур, ушуга жазасыздар. 600 миң. 600 миң дейт, 600 миң. Краска болгон бага? Кош дөңгөлөк. Краска болгон экен. Мотору жакшы дейт го. Ички салонун бир сыйра көрөлүчү. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? 600дөн канча түшүрүп бересиз? 600дөн аз маз коюп берет экен агабыз. Сүйлөшөбүз. Канча мунуңуздун баасы? 620. Ага, өтүп кетели. 2002ге бул. 620 миң. Тез жарыя каналы. Кош дөңгөлөктүү. Бул деле краска болгон окшойт да. Салону таза экен бирок. Салону жакты мага. 620 миң экен. Ийгилик, базарыңыз берсин. Биз болсо кийинки портерлерге өтөлү. Канча экен? 2003 экен. Көрүп коелучу мында. Кош дөңгөлөктүү, краскасы өзүнүкү экен. Салам алейкум, ага. Амансызбы? Баасы канча болот, ага? 770. 770пи? Салон таза экен, спальный бар. Потолок дагы таза экен. Лобойлор дагы таза экен. 225 199 чакырым жүргөн экен. Кемитип бересизби, ага? Беребиз. Канчага сурашты? Мотору кандай, ага? 130га сурашты. 730га. Сиз канча кошсо бересиз? 750ге жогоруракка берем. 750нин жогорусунабы? 750нин жогорусуна берем дейт. Ардактуу көрүүчүлөр, дал ушул Фортели. Көрдүңүздөрбү? Кайсысы? Азыр эми барабыз, ага, барып туруп. О, Портердин баасы канча болду экен? Сатылбайт окшойт да. Ага, баасы канча? 700 миң. Салам алейкум. Амансызбы? Ички салонуңузду көргөзүп коелу. Номерлериңиз жокко? Жаздырбадым эле. Канчага сурашты, ага? 630. Канчага бересиз? 650геби? Телефон номерлериңизди айтып коюңузчу. Жылы канча муну? 2001 жыл. 2001 жылкы экен. Телефон номерлерин жазып алыңыздар. 552 35 41 35. 35 41 35, э? Дал ушул номерлерге жазып байланышасыздар. 650 дейт. Көрдүңүздөрбү? Портер жаккан болсо, байланышасыздар. А мен болсо кийинки портерлерге өтөйүн. Мынау краска болгон окшойт да, Кыргызстан номер экен. 800, жок, 750 миң дейт. Мына номерлерге байланышасыздар. 2002. Капитальный краска болгонбу, ооба? Капитальный. Ассаламу алейкум. Общий краска болгонбу жаңыдан? Мен чийилип калган үчүн эле краска болгон. Аа, чийилип пийилип калган үчүнбү? Да, бак тарапта жүргөндө чийилип калган. Лобойлорунда жарак бар экен, э? Эми потолок орточо. Спальный нормальный бар экен, жакшы. 750 деп жазып коесуз. Биринчи 800 деп жазган экенсиз. Эми канча көрөсүз эми 700? Канчага мындай жакындаштырып айтып коесузбу? Азыр көрүүчүлөр сразу чыгарабыз да бизчи. Тездик мененчи буюрса. Нак болсо 650 миң. Көрдүңүздөрбү? Нак болсо 650 миң дейт. Мотору жакшы ага? Привознойбу? Качан болду эле? Бир жылдан өтүп калды. Жакшы эле жүрөсүзбү? Перевалдардан. Май жебейт. Май жебейт. Бир жылдан ашып калыптыр, привозной мотор экен. 650 миңге болсо берем дейт сразу. Көрдүңүздөрбү? Аба ырайы ушундай. 2002, телефон номерлери жазып коюп тур бул жакта. Баасы канча, тууган? 250 калды. 650 миң дейт. Спальный бар экен. Потолок жакшы, лобойунда жаракалар бар. 442 миң чакырым жүргөн экен. Мындай жакындаштырып канча көрөсүздөр аны? 580 миң берем. 580 миңге. 580 миңге берет экен ушул портер. Я алдында рессор жокпу деги? Бийик го. Же ушундай сезилип атабы, кара? Жок экен, а? Рессору бар окшойт деп атпаймынбы? Ийгилик базарыңар деп атышты. Мына канча болуптур? 2002. 2000 жылкы экен. Ассаламу алейкум. Амансыздарбы? Точа багылар, э. Ака, онда бекинбей эле коеюн, тартпайм мен. Лобойлор таза экен, а потолоктор деле жакшы. Спальный бар экен. Баасы канча болот эми, агам? 600 миң. Баягы бирөөнү 800 деди эле. Анан 700 миңге берем деди. Сиз канча көрөсүз unda? Канча көрөсүз? Дыйкан экенсиз. Ошо канча коюп бересиз? Айтып койсоңуз мындай жакыныраак кылып 600дөн. 10 миң. 590гобу? Мотору кандай, ага? Чакырым кыйла эле жүргөн окшойт, э? 296 миң экен чакырым. Көрдүңүздөрбү? Каяктан алып келдиңиз, ага? Окшойт эле. Май жебей калган мотор. Ийгилик. Базарыңыздарда жашын. 590 дейт. Мында сурай кетели. Карыз бар деп алган, э? Ол тартпаса эле тартпайсыз. 2007ге. 2.5. Будка экен. Ассаламу алейкум, аға. Амансыздарбы? Будкабы? Жакшыбы? Салон таза экен, э, жакшы. Спальня жок. Ага, канча болот баасы? 550 деп атабыз. 550 деп атасыз. Канча бересиз, ага? 500гө. Жанынан ачып бересизби? 490. Жеңил машиналар алмашат. Кандай унааларга? Жакшыраак болсо, мен үстүнө акча бере аласың. Мындай примерно кайсы унаага дегеним? Кайсынын немесинде? Toyota'нын. Toyota Camry, Corolla. Toyota Corolla, Toyota Camry үлгүсүндөгү унааларга алмашат экен. Агабыз азыр 490 миңге берем деп атат. Эгерде үстүнө кошуш керек болсо, дагы сүйлөшөбүз дейт, а? Демек, телефон номерлерине байланыша бересиздер. Мен бул жактан кененирээк көргөзүп коеюн мына номерлерге. Демек, алмашуу жолдору бар экен. Мотор кандай, ага, бунун? Турбина мотор, а? Май жебей аттыбы? Жакшы эле? Көрдүңүздөр. Мына ушундай алмашам деген агаларга байланыша бериңиздер. Биз кийинки портерлерге өтөлү. Бүгүн портер аз го негедир? Сатылдыбы? Сатылдыбы? Ага, сатылдыбы? Канчага кетти? 657. 657ге алдыңызбы сиз? Жок, алдым. Оо, кең аба, колуңузду кармап коелучу. Майлуу сүттүү унаалардан болсун, э? Каяка алып кеттиңиз? Жалал-Абад. Жалал-Абад жергесин алып кетиптир, мына көрдүңүздөрбү? 670 дедиңиз, э? Ушундайбы? 57. А, 657. 657 миң. 657 миңге мына Жалал-Абад жергесине алып кетиптир. Көрдүңүздөрбү? 2004 экен жылы. Алып сатар экен да агабыз. Мен алып кетти деп ойлоп. Муну да көрөлү. Номерин көргөзөйүн, жылын көргөзөйүн. Кандай дедиңиздер? Мына. Жазып аласыздар. Кичине туура түшүнүү менен кабыл аласыздар, анткени кар лапылдатып уруп атат бул жакта. Кош дөңгөлөктүү, краскасы өзүнүкү. Ассаламу алейкум, аба. Кандайсыз, жакшысызбы? Канча баасы, ага? 700. 700 болушубу? Түшүп бересизби? 700 миң экен. Түшүп берем дейт. Сүйлөшөсүздөр, э? Бул портерди да көрөлү. Мына 99 жылы көрдүңүздөр, э? Эми номерди көргөзөйүн. Байланышасыздар. Сырткы көрүнүшү. Кош дөңгөлөктүү. Тамагыңыздар таттуу болсун. Ассаламу алейкум, аба. Жакшысыздарбы? Канча болот баасы, ага? 650ге берилди. 650ге. Андан түшпөйсүзбү? Түшүнүш, реально. Каяктан алып келдиңиз? Мотор кандай? 467 миң чакырым жүргөн окшойт, а? Мынакей. Ички абалы. Спальный бар экен. Лобоюнда жаракалар бар. Мотор жакшы. Мотор май жебейби? Май жебейт. Баасын уктуңуздар. Ардактуу көрүүчүлөр, мына ушундай деңгээлде. Мен болсо кийинки портерлерди дагы тартууну улантайын. 96, бул жакта телефон номерлери жазылып турат. Көрдүңүздөрбү? О, азамат агабыз өзү деле иштетип койду. Бийик борттон экен мына. Кыскараагынан, э? Ассаламу алейкум, амансыздарбы? Агабыз уктап экен, э? Лобой таза экен. Калган жактары да жакшы. Спальня жок экен. Ага, баасы канча болот эми? 550. 550. Канчага келсе бересиз, ага? 510го бербедим. 510го бербедиңизби? Кайсы жерден алып келдиңиз, ага? Нукен. Сакалды. Нукенден Сакалды деген жерден келиптир агабыз. 510го бербептир. Анын үстүнө берет экен, э? Ооба. Мотор май жебейби? Жок, мотор. Кымбат. Көрдүңүздөрбү, зыңк экен. Мотор май жебейт дейт, ардактуу көрүүчүлөр. Телефон номерлерине чалып байланышыңыздар. Жакшы унаа көрүнөт, мага жакты. Портер болуп атабы, акелер? Кайсыл портер? Канча болду, ака? Канча берип койдуңуз? 500 000 берем. 500 000. Ага, канча дедиңиз сиз? 600. 600. 100 000 ойноп атабы ортодо? Же келип жаңы кийин баштадыңыздар. Анда мен портерди кичине бир аз көргөзүп коеюн, э. Мына ушул портер баа болуп атыптыр. 500 берип атыптыр анан тетик агабыз. Ал эми сатарман агабыз 600 000 берип алып кетип атыптыр. Базар баасын баштап бериптир. Ушундай суук болуп атса дагы. Лобойлор таза экен. Спальный бар экен. Потолок азмаз кетип калган. Бизге таштайм. Чакырымын көрүп коелу. 268 000 чакырым экен. 99 жылы. Ага, канчага бересиз? Болуш канча болот, ага? 550. 550гөбү? Ага, 500дөн көтөрдүңүз, көтөрбөдүңүзбү? 99 000 сатыш кыйын да. Мынакей. Телефон номерлериңизди айтып коюңуз, сизге байланышышат. 52 менен. 0552 менен 06 06 36 36 46. 46 номерине байланышасыздар. Дал ушул 99-жылкы портер жаккан болсо. Кийинки портерлерге өтөлү. Портерди да көрүп коелу. Кандай деп эдиңиздер? 2003. Ассалому алейкум, агалар. Портер канча болду? 750. 750 000 дейт. Көрдүңүздөрбү? Ушундай кымбат болуп аткан ушул портерлер. Бүгүн суукка карата ушундай кылып алыштыбы же кандай? Аябаганда суук. Мына портер кимден? Сизденби? Бул портерди да көрүңүздөр, ардактуу көрүүчүлөр. 2008-жылкы. Телефон номерлерин жазып коюштур. Жалгыз дөңгөлөктү артык тартипчи. Ички салондорду бир сыйра көргөзүп коеюн, э. Лобойлор таза экен. Спальный жок. 358 000 чакырым жүргөн экен. Ичине тактайча төшөлгөн мындай. Ага, баасы канча болду мунун? 520. 520. Болуш канча болот? Турбина, турбина? Турбина? Корейский. Корейский экен, урматтуу көрөрмандар. Дал ушул унаа. Жаккан болсо байланышыңыздар. Мына портер кимден экен, туугандар? Баасы канча деди, ага? 550 деди. 2006 экен жылы. 550 000 дептир. Көрдүңүздөрбү? Бул портер дагы охо. Кыйла портер болуп калыптыр. 2003. Телефон номерлери турат. Сурап коелучу. Кош дөңгөлөктөн. Ассалому алейкум. Агалар, кандайсыздар? 252 000 чакырым экен, а? Краска болгонбу? Канча болот баасы? 780 деп атабыз, кәдимги. Сюрпризтерде. 780 000 дейт, ардактуу көрүүчүлөр. Мотор май жебейби, ага? Жок, квадрат иши жок. Канча убакыт болуп калды? Бир ай болду. Привозной мотор экен. Краска жасалган. Көрдүңүздөрбү? 2 ай болуптур. Көрүңүздөр, эгерде жакшы аласыздар. А бул жактарда унаалар тыгын болуп батпай кетчү бүгүн кеңири. Муну аябагандай аз. Бул порттерди көрүп коелу. Дыйкан агаларыбыз чыккан эмес окшойт да, аз чыгышыптыр. 2000 жылкы. Ассаламу алейкум. Амансызбы, ага? Бугасы канча болду портер? 650. 650. Кайсы жерден алып келдиңиз? Оштан эле. Боло турган баасы канча болот акында? Жакындан кылып айтайын. 600. Мотор май жебейби, ага? Көрдүңүздөрбү? Мына ушундай. А бул жактан дагы бир будкалуу порттерди көргөзүп коеюн, кыргыз номеринде. 2007. Бул жакта. Ассаламу алейкум. Ачылбай атабы? Ачылбай калды. Мейлиңиз, ага, боло берет. Ушул жерден болсо да көрө берели. Жылуу жаткан экенсиз да, кайсы жерден алып келдиңиз, ага, порттерди? Мен билбейм кайсы жактан кандай келгенин. Ушул жерден алып койдум мен. А, ушул жерден туруп эле алып койдуңузбу? Сатасыз кайра. Канчага алдыңыз, канчага сатасыз? Алганымды айтпайм, бирок сатканым 550. 550ге сатасыз. Болушубу? 500 болушу. Болушу 500бү? Болушу 500гө сатат экен. Моторун көрүп алдыңызбы, кандай экен? Жасалмаппы? Өзүнкү? Жөнөкөй эле будка мынау? Турбина мотор. Тоголок 500 миңге берет экен агабыз. Мына. Жакшы байланышыңыздар. Калган портер деле калбады окшойт. Ийгилик базарыңызда берсин. Мына ушундай суукта. Кандай дейсиз? Түз жүрүп атат азыр. Аха, макул, макул. Ардактуу көрүүчүлөр, эгерде кимде ким портер алам десе, биздин каналдан тапсаңыздар болот, буюрса. Кандай унаа издесеңиздер, баардыгын биз тартып чыгарабыз. Ардактуу көрүүчүлөр, Тез жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарда дайыма. Мына ушинтип биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. 2024 жыл жаз айынын 3 күнү, 3 марттабыз. Кар жаап жаткан учур. Ушундай суукка карабастан сиздерге чыгарылыш кылдык. Бизди колдоп коюңуздар. Лайк, комментарий, жакшы сөздөрүңүздөрдү жаза кетиңиздер. Дагы кайсыл унааларды тарталы?